Фарид Абдизовдун азыркы билдирүүсү бул дагы чагымчылдык катары мен кабыл алам, аны ачык эле айта алам. Мындай деги эле коомчулуктун баардыгы Сооронбай Жээнбековичке ант берген күндөн баштап элге Кыргызстан социалдык фракциясынын курултайы эмес Атамбаевдин саясатка кайрылып келгендеги айта турган сөзү гана кызык болуп турган да. Азыркы президенттин коопсуздук кеңешине айткан сөздөрү боюнча эмнеден жооп берет, аппарат башчысынын кызматтан кеткени боюнча эмнеден жооп берет деп баягы суроолор көп туруп калган да. Ошол өңүттө гана кетиш керек болчу да. Бирок кырдаалды курчутуп жиберген ошол жанагы 17 марттагы форумдун ишканасынын алдындагы мини митинг, андан кийинки президенттин азыркы басма сөз катчысы Толгон Астамалиевнин менен мурунку президенттин аппарат башчысы Фарид Ниязовдун артында бири бирине мурдагы кийинки президенттин пикирлерин комментарийлегени дагы окуяны оорлотуп жиберди.